Азыр Брукпалзда 30 университеттен студенттер бар. Умар Борбор қаладағы жоғарғы оқу жайлардың бірінде екінші курста білім алады. Бірақ учурда оқу ақысын төлей албай жатқандықтан университеттен айдалғаны жатыптыр. Анын айтымында ал оқыған білім беру мекемеси пандемия малына қарабай оқу ақысын кескін көтеріп жіберген. Ал аз келгенсіп онлайн форматында тиішті білім бере алған емес. Біздің контрагуз башында 29,5 болды. Бұдан кейін дағы көтеріліп, азыр 38 жүшінде болды да, қосылып. Ошон үчүн азыр хотя бы жарым төлөдүм. Эт 10 миң төлөдүм азыр. Эми калган да кичине 4 ай эле калды да калган төлөгүмгө. Аны эми өзү иштеп өзү кылыш керек. Мен, например, атынан пожилой адамдар. Алар иштей албайт, алар пенсия алат. Иштейлик десек, биз сабакка жетишпей атабыз. Ушундай болду. Анан же НБШ-калар менен отчисление болобу? Не успеваем деп. Же акча жок болуп, тоже отчисление болот. Ушундай проблема чыгып атат. Анан Омарга окшоп окуу акысын төлөй албай жаткан дагы 3000ден ашуун улан кыздар бар. Алар биригип студенттердин бирикмесин түзүшкөн. Учурда атаган бирикме Билим берүү министрлигинен студенттердин окуу акысын 50% арзандатып берүүлөрүн талап кылып, ар кандай акцияларды уюштуруп келишет. Алардын катарына 30 университеттин студенттери кошулган. Көп жерде айтылышат, студенттер деген жакында эле чогулушту деп жакын арада. Бирок бул студенттердин чогулушу эч эле коронавирус биринчи волнасы болгондо эле ошол кезде эле чогулуп башташкан. Бирок ал кезде эч ким укпай, эч ким карабай жаткан кез болчу да. Мындайча айтканда жаңыдан чогулуп 500-дөн эле 300-дөн киши болгон кез. Анан просто азыр акыркы күндөрү студенттер көбүрөөк бизди көрө башташты, интернеттен көп жерден жолугуп, ошон үчүн бизге кошула башташты. Башында эле биз деген атактуу кишилерге жазып көргөнбүз, юристтерге жазып көргөнбүз, журналисттерге биздин маселебизге ушу көңүл бурсун деп. Билим берүү жана илим министрлигинин өкүлдөрү окуу акысын азайтуу мүмкүн эмес деп эсептейт. Анткени жогорку окуу жайларда сапаттуу билим берүүнү камсыз кылуу үчүн кызматкерлерге эмгек акы төлөө керек. Министрликтин бюджеттик саясат жана финансылык талдоо башкармалыгынын башчысы Акыйкат Баймуратованын айтымында аралыктан окутуу учурунда тескерисинче жогорку окуу жайлар санитардык эпидемиологиялык нормаларды сактоо үчүн чыгашаларга дуушар болгон. Бүгүндө мамлекеттик окуу жогорку окуу жайларында контракттык негизде окутуунун орточо баасы жылына 28544 сомду түзөт. Анын 76% эмгек акыга жумшалат, 22,4% учурдагы чыгымдар бул коммуналдык чыгымдар, билим берүү чыгымдары жана 1,4% гана материалдык техникалык базасын чыңдоого багытталган. Министрлик эсептөөлөрдү чыгарганы негизинде 699 сомго гана төмөндөшүн айтылган. Бирок бул жүйөлөр нааразычылык акциясын уюштуруп жаткан студенттерди ынандыра алган жок. Алар өз үнүн жогорку жактарга жеткирүүнү максат кылышууда. Эске салсак, коронавирус пандемиясына байланыштуу өлкөдө 2020 окуу жылы март айынан тартып онлайн форматка өткөрүлүп аяктаган. Быйыл дагы билим берүү онлайн форматында уланган. Февраль айынан тартып реалдуу билим берүү башталары айтылууда. РКМ Мерикова, Улукбек Абдиев, 7-канал, Бишкек.